Берешен инсандарыбыз бар экен, ошолордун жардамы менен сиздерге берилип жаткан стипендия үзгүлтүккө учурабасын, дайым жетип турсун. Ошол бир жыл убада кылганыбыз, кудай кааласа, бир жыл жарым жылга жакындайын деп калдык, а, устаз? А региондордогунан башка могу Чүй, Бишкектеги келиши шарт, бизге кол коюп кетиш керек. А келе албагандар, азыр келе албагандардын акчасын биз М Банктан которбойбуз, өздөрү келип кол коюп алып кетиш керек. Алхамдулиллах, уассалату вассаламу ала расулиллах, амма бад. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Эми, туугандар, мына бизде, алла ыраазы болсун, ошол бизде өкүл аталар, анан өкүл апалар деп ошол групп ачканбыз. Аялдар өзүнчө берип атат, эркектер өзүнчө. Жалпы бизде ошол бүгүнкү күнү, мына октябрь айында 50 үй бүлөгө бере турган биздин ошо каражатыбыз 170 000 сом болду. Бүгүн 170 000 сом таркатабыз. Бул жерде эмне, 166 бала. Билесиздер, а, мисалы, бул жерде кээ бирлер, мисалы, жалгыз бала боло турган болсо, мисалы, ага 2000ден берип атабыз. 1000 сом аз болуп калат. Жок дегенде бир кап келсин деп. Эми ошол бизге жардам берип жаткан, ошо каражатын которуп аткан бир тууган агаларга, эжелерге, инилерге, карындаштарга ыраазычылык билдиребиз. Алла ыраазы болсун. Биз негизги максатыбыз эле ошол аманатты жеткиребиз деп, ай сайын ошол отчет бергенибиз дагы ошондон. Эми мен сөзүмдү көп узатпай, мен бир экени айтып берейин. Бир падыша бар экен, ал падыша вазирин чакырып айтыптыр да: мына менде бир кызматчым бар, менде бүт бардык жетиштүү. Акча десе акча бар, бүт бардык жетиштүү. Ошол мен мынчалык эмесмин. Ал карасаң ушунчалык бир бактылуу жашайт. Эч бир сарсана жок, кенен жашайт десе, вазири 99 менен сынап көрбөйсүңбү дептир да. Анан 99 деген эмне десе, ада түшүндүрөм дептир. Бир идишке 99 динарды салдагын, сыртына 100 деп жазып кой дагын, барып туруп ошол эшигинин астына коюп кой дептир. Анан бул барып туруп дагы, ошол бир идишке 99 динарды салыптыр дагы, сыртына 100 динар деп туруп эшигинин астына коюп коюптур. Анан баягы кызматчысы кечинде чыгат, караса, бир баштык турат, сыртында 100 деп жазылып турат. Үйүнө алып кирип алып туруп санаптыр. Санаса 99 экен. Ошо бирөөсүнү бирөө урдап алганбы, сыртта түшүп калганбы деп чыгып алып үй бүлөсү менен издептир баягынычы. Түнү менен издеп, аякты издейт, биякты издейт, тиякты издейт, такыр таппайт экен. Түнү менен чарчап келип, эртеси күнү байкаса, бүт баягы көңүлү чөккөн, настроениясы жок дейт баягынычы. Анан ошондо жанакы вазир айткан экен: «Көрдүңбү, — дейт экен да, — баягы жерде мына бул 100-үнчүнү издеди түнү менен», — депчи. Ошондуктан, туугандар, биздин бул хикаядан ала турган пайдабыз кандай? Кудай Таалам бизге 99 бир байлыкты берген, ошону унутуп калабыз да. Бир эле кемчилик, жетишсиздик болсо, ошону эле эстей берет да: ушундай жетпей атат, ушундай болбой атат. Бул жакта канча байлыкты Кудай Таалам берген, ошону биз унутуп калабыз да. Ошол, туугандар, негизи кыскача мен айтайын деген ошол. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Амин. Субханaka Аллахума бихамдик. Нашхаду ан ла илаха илля ант, настагфирука ва натубу илейк. Аллахым эки дүйнөнүн бактылуулугун насип этсин. Кудай Таалам келечекте кыргыз элибиздин, кыргыз жерибиздин, ислам динибиздин кызматында болгон балдар, кыздарды тарбиялоону Кудай Таалам насип этсин. Аллахым, ушул жерде амин деп турган бизден таркан урпактарыбыздын жамандыгын, Аллахым, эч качан көрсөтпөгүн. Аллахым, ушу бизден тарбияланып, бизден таркан урпактарыбыздын жамандыгын эч качан көрсөтпөгүн, жалаң жакшылыктарын көрүүсүн насип эткин. Роббана آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك.